Курани Каримде Али Имран сүрөсүнүн 133-аятында Кудай Таала мындай дейт: «Васариу ила магфирати мин раббикум ва жаннатин ардуха ас-самавату вал арду уиддат лил муттакин». Силер Аллах Тааладан болгон кечиримге жана бейишке шашылгыла, жер асмандардан дагы чоң болгон бейишке аракет кылгыла. Такыба адамдарга, чыныгы такыба момундарга даяр болгон бейишке аракет кылып, Кудайдын кечиримине аракет кылып чуркагыла. Бул кандай? Бул жакшылык иш менен болот. Эгерде жакшылык иш кылсаңар, Кудай Таалам, иншалла, күнөөңөрдү кечирет деген маани. Аллах Таала Курани Каримде Муминун сүрөсүнүн 61-аятында айтат: «Улаика юсариуна фил хайрати ва хум лаха сабикун». Чыныгы момундар кимдер? Алар жакшылык иште жарышкандар дейт. Булар чындыгында эле чыныгы жаннатка, чыныгы жакшылыкка дагы озуп биринчи бара тургандар деп айтты.